Жарқыраган жана эң башкысы кенен окуу бөлмөлөр. Эми агордодо жашаган окуучулар башка мектептерге же шаарга каттабайт. Алар мурда бир партада 3-4 тыгылып олтуруп келсе, эми кенен жылуу класстарда билим алып башташат. Агордо конушундагы номер 102 мектепте окуп башташкан окуучулар ошого өзгөчө сүйүнүп турушат. Ушул мектеп аябай чоң экен. Мен мурунку 96-да окуганда аякта аябай көп киши болуп окуучу. 50'ye yakın bu yeni mektepte bir 30-20 baladay ile okuyubuz. Şu mektepte öz çoğunken spor zal da jakşıken, kabinetleri de jakşı çoğun genenken, baldar batatken, polkalar da jakşı, jazalaşlar da jakşıken, içi çoğunan oşu son jakşıken de içler içi, jazalaşlar da büt, jaktı da mağa, belki 96 karandı. Агордо конушунун окуучулары эле эмес, ата-энелери дагы балдарын алыскы мектептерге ташып, өзгөчө кышында көп жылдардан бери кыйналып келишет. Мындан улам, номер 102 мектептин колдонууга берилишине окуучулардан ашып түшүп, ата-энелер кубанып турушкан чагы. Мен неберем быйылкы жылы 1-чи класска кирди эле, мына ал 84-чү мектепте места жок. О 96-да да жок. Аргастан орус класс жок экен да 96-да. Анан аргасыдан о сокулук жактагы Чыңгыз Айтматов атындагы номер 1-чи мектепке пересетке болуп апарып алып келип окутуп аттым да өзүм. Анан мына быйылкы жылы жакшы жаңы мектеп түшүп калып бардык. Бул жерде бир эле адам эмес, канчалаган элдин көйгөйү чечилип, канчалаган окуучулар жакын жерге келип, бүгүнкү күндө аябай кубанычыбыз койнубузга батпай сүйүнүп аткан учурубуз айнанайын. Мектеп жакын болуп калды деп. Анан эми ушул мектебибиз түптүү, бактылуу Ак Жолтой мектептен болсун. Конуштун түптөлүшүнөн бери жашап келе жаткан тургундар мектеп көйгөйүнүн чечилиши, балдарга билим берүүнүн сапатын көтөрүүгө көрүлгөн аракет деп эсептешет. Балдарыбызды алыскы мектептерге алып барчубуз, жол кире жок, жөө каттаган күндөрүбүз болгон. Ошентип мен 3 неберемди мектептен бүтүргөмүн. Мына эми дагы 2 бар. Буйурса ушул мектептен билим алат деп биз аябай кубанычта болуп атабыз. Президентибизге чоң рахмат, ишине ийгилик. Ушул мектептен эң алдыңкы окуучулар билимин өркүндөткөн келечектеги жакшы жаш муундар чыгат деп биз аябай кубанычтабыз. Бул мектеп кыладагы колдонууга бериле турчу 16 объекттин 14-сү жана көлөмү боюнча чоң билим берүү мекемелеринин бири болду. Алдыда дагы 2 жаңы конушта жаңы мектептер ачылганы турат. 16 объект бар даяр бүгүнкү күндө. Мына Рухи мураста дагы Тоңуч микрорайонунда да мектептер даяр турат. Биз ачканга даярбыз. Мына биз мен бүгүн сиздерге айтып коёюн. Биз Абишетип 16 объекттин баарын бүттүк. Мына 1-2 күндүн ичинде açılı azami bulut. Oşunda da her bir abiyek boyunca açıyotuzu veririz. Biz açkan mekteplerin bar, natapleni bar, sapatı jakşı, biz cevap kırıcı alavuz, gospreyum kadar ötkün. Мектептин ачылышына бул ирет министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов да катышып, келерки жылы башка жаңы конуштарда да мектеп курула тургандыгын ишендирди. 6 новостройкада жаңы мектептер салынып бүттү. 47 konuştun hazır jeti üstünde mektep çok alarga da buyursa emki jılı salıganga hareket görebiz. Uşul mektepti salıga 300 milyon som jumşaldı. Respublikalık bütçede 186 milyon som. Anan şaarıbızın bütçesinin 114 milyon som. Mektep bardık şartlar menen salınıp bittü. Mına aytıp berdi. Bizdin şaardın ekologiyası buzulbaşı üçün dağı bul mektep gaz menen жылытылат. Анан балдарыбыз ден сак болушу үчүн 70 орундуу ашкана, медкабинет, 3 деңгээлдеги заманбап спорттук аянчалар түшүп, футбол талаасы, волейбол, баскетбол талаалары салынып атат. Эми мына көрүп атабыз, буюрса эртең бүрсү күнү салынып бүтүлөт. Кыздар балдарыбыз ГТОнун нормативдерин эркин тапшырат деген ойдобуз. Бул жерде Акордонун жаштары, тургундары да келип спорт менен машыгышы керек. Урматтуу ата-энелер, сиздер дагы ушул келип эртең менен пробежка кыласыздарбы, турнике асынасыздарбы, жалпы ушул мектеп окуучулары эле үчүн эмес, жалпы ушул жергиликтүү жамаат үчүн ушул бир спорт площадкасы дагы, маданий дагы чогулуш жыйналыштар үчүн мектеп менен урнасыңар деген
пайдаланасыңар деген ойдобуз. 750 орунга лайыкталган мектепте бүгүнтөн тарта 1500 окуучу 2 нөөмөттө окуп баштады. Аларды окутуу үчүн 75 мугалим ишке кирди. 15 000 эл бар экен, ошо 15 000 элге окуучуларыбыз ошо 96 мектепке, 77 мектеп, 84 жана шаардагы мектептерге барып келип окушкан. Алардын жол киреси, барып келгенде кыйынчылыктар, жолдогу тыгындардан кыйналып жүрүшкөн балдарга бул мектептин курулушу аябай чоң олжо болду. Биздин мектеп 3 кабаттуу, астында соколдук этажы бар. Биздин мектепте кабинеттер, класстык кабинеттер 7, башталгыч класстардын кабинети жана 19 чоң класстарга арналган кабинеттерибиз бар. Белгилей кетсек, былтыр президент Садыр Жапаров Ак Ордо конушунун жашоочулары менен жолуккан. Анда жергиликтүү тургундар мектеп көйгөйү чечилбей жатканын айтышып, мамлекет башчы быйылкы окуу жылына жаңы мектеп убада кылган эле. Айза Камчыбекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.